СССРдин спортчулары, жүдө боюнча ардагерлер арасындагы дүйнөнүн 3 жолку чемпиону, жылдын мыкты машыктыруучусу, чыныгы спортчу жана патриот инсан, бүгүнкү берүүбүздүн каарманы Жаркынбек Шамбетов. Төрт жаш курагына карабай жаш баладай чапчаң. Өзүнүн салмагындагы дүйнө жүзүүчүлөрүнүн түшүнө кирген Жаркынбек мырза жөнөкөйлүгү менен таң калдырды. Спорт журналисти болгондуктан көптөгөн спортчулар менен баарлашам. Алардын арасында Катардагы мелдештерди утуп алып, мурдун көккө көтөргөндөр да гарбын. Дүйнөнүн 3 жолку чемпиону, СССРдин спорт чебери Жаркынбек агай менен майык куруп, чыныгы спортчу дал ушундай адам болот экенине дагы бир жолу ынандым. Жаш чактагы көрсөткүчтөрүңүз кандай? Негизи эле биз азыр интернет булактарын ачсак, сиздин ошо ардагерлер арасындагы жеткен жеңиштериңиз көбүрөөк басым жасалып, көбүрөөк ошол жеңиштериңиз айтылып жүрөт да. А негизи өзүңүздүн жаш чактагы жеңиштериңиз, жаш чактагы мындайча айтканда спорттук тажрыйбаңыз кандай эле? Ошо 79 жылы баштагам Каракол шаарында. Анда самбо күрөшү ачылган. Тилекке каршы анда дзюдо жок болчу. Негизги мен койгон максатым, мен баягы үмүтүм ошо дзюдо күрөшүнө болчу да. Ошо бир кичинекей чакта телевизордон көрүп, дзюдону көрүп мага ошол жаккан да. Анан барып самбага катыштым. Биринчи эле грек-рим күрөшүнө катыштым. Анан кийин самбо ачылды, самбага катыштым. Ошо кандайдыр ошо жакын болду да дзюдого. Анан самбодон уже 1-2 жылдын ичинде мен уже Кыргызстандын сборныйына катышып школьниктерге. Анан СССРдин биринчилигине школьниктер арасында барып катышып келгем. Анан как раз ошол жылы бүтүп калдым 10-чи класста. 10 класканда анда билесиңер Кыргызстанда негизи дүйнө жүзүндө баягы биринчи алмагандык согуш болуп калган. Ошол убакта Россиядан келип иштеп кеткен бир тренер Щербаков Валерий Михайлович деген. Ал менин экинчи тренерим болот. Биринчи тренери Максамаев Малик болот. Ал да ошол КГБда иштеген. Анан убактысын кечке бөлүп бизге келип машыктырчу да. Анан ошол убакта ал киши уже Щербаков жөнүндө айтат. Жок, Малик Аксамаев мен жөнүндө айтып атам да. Анан ал убактылуу ошол убактагы эмеге жараша ал келе албай калды да. Кырдаалга жараша. Кырдаалга жараша келе албай калды. Анан ошол убакта тиги Щербаков Валерий Михайлович деген баягы Россиядан келген. Ошого барып баштадык. Сөзүңүзгө аралжы. Биздерде ушундай бизде маалымат бар. Валерий Михайлович Щербаков. Сөзү бар экен да, пожалуй, Жаркынбек Шамбетова дейт. Парень очень крепкий, гибкий, как скала дейт. Он стал чемпионом СССР среди учащихся профтехучилищ дейт. После того, как он уехал в родную Киргизию, состав ее сборной выезжала на представительные международные соревнования японского Хиросима, где выиграл все схватки. За эту победу он получил звание мастер спорта международного класса. Что айткан сөз бар экен, сиз ушул сөздүн билчү элеңиз? Ушун биле элек болчумун, бирок сизди бир 2018 жылы Россиянын бир акыркы газеталарынан маалымат алганыбызга караганда, сизди 2018 жылды сиздин атыңыз жөнүндө айтып берди. Демек сиз ал киши Валерий Щербаков деп атасызбы? Валерий Щербаков мырзанын айтымына караганда, сиз
ошол убактагы СССРдин эң алдыңкы спортчуларынын бири болчусуз. Анан ошону Япония мамлекетинин Хиросима шаарына алып, ошондо спорттун эл аралык деңгээлдеги спорт чебери деген наамды алган. Ошол жөнүндө айтып кетсеңиз, Японияда эмне кандай күн болду? 94 жылы анын алдында бир топ баягы эл аралык мелдештерди туттум. Ошонун эсебинен Кыргызстанды туттум. Ошонун эсебинен азиатский игр деп коебуз го. Азия оюндаруна бул жерден даярдан Азия оюндары ошо Хиросимада болгон. Ошо Хиросимага барып, ошол жерден медалга илинбей калдым, бирок ошол жерден баягы кусаслугалар тилерди барып кошуп, анан международный класс дегенде ошо Кыргызстан беришкен да. Ошо мен ал жерден ошо баягы финалга чыгарын алдым да, ошо Япон күрөшманынан утулуп калгам да. Негизи бул 94 жылы жаңы эле мындайча айтсак мамлекет катарыбыз түптөлүп же түптөлө элек кезибиз спортко кандай көңүл бурулуп атыптыр ошол убакта? Спортко ал жерде биз кыргыз мунай заттын баягы эмеси генеральный директору жардам берип биздин кыздар командасында эркектер командасында ошолор спонсор болуп ошонун баарын ошого каржылап беришкен да. Сиз менин билишимче ошол Советтер Союзунан тарбияланган спортчусуз да. Ошол убактагы спортко болгон мамиле менен азыркы убактагы спортко болгон мамиле кандай, айырмасы барбы? Айырмасы абдан чоң. Азыр мурда болсо кандайдыр бир өлкө Кыргызстанда эле эмес, ошо Совет Союзунда бир тараптуу политика болгон да. Спортко бүт жаштарды үгүттөп, идеология болгон дейсиз. Спорттук идеология чоң болгон да. Азыр болсо каржыга жараша, ошого жараша болуп атат да. Кичине баягы биздин Кыргызстандын спортсмендери, спортчулары жакшы эмеге өзүлөрүнүн каалаган мелдештерине катыша албай калып атат да. Ошого карабастан Кыргызстандан биздин спорт комитеттер, өзүбүздүн школалардан эптеп федерациядан эптеп баягы таап каржылап жибергенге баягы аракет кылып атышат да. Эми дзюдо бир 2-3 жыл мурунга караганда, бир 5-10 жыл мурунга караганда азыр уже 2 жылдан бери эмеге жылыштар кетти да. Устат менен шакирттин ортосундагы мамиле өзгөчө экени баардык спорт сүйүүчүлөрүнө маалым. Айтайын дегеним, Жаркынбек агай өзүнүн шакирттерине өзгөчө кам көрүп, болгон топтогон тажрыйбасы менен тең бөлүшүп, келечекте өзүнө окшогон чемпиондорду таптап чыгарганына болгон аракетин көрүп келет. Спорттон тышкары жашоодо дагы керектелүүчү акыл насааттарын айтып, дайым өз шакирттерине кам көрүп турганы четте турган мага да таасир берип, кубанычка бөлөдү. Мен Жон агайга катышканыма буюрса күзүндө 5 жыл болот. Бул агайыбыз эми бизге баягы экинчи ата дегендей эле болуп калат. Мисалы кээ бир кеңештерди ушу ата катары эле берет. Мындай бир жериң ооруп калса атадай эле кам көрөт дегендей. Кудай буюрса эми агай бизди жакшы эле жетишкендиктерге жетишип атабыз. Ошо агай аркылуу көптөгөн турнирлерге күрөшүп атабыз эми ошо агайдын арты менен да. Эми Жон агайдын мен үчүн бул эми идеалдуу адам да. Биз айтсак алтын адам десек деле туура болот го дейм. Баягы спортсмендерди өзүңүздөрдү угуп калса керек. Мисалы жакшы спортсмен мындай жакшы күрөш жүргөн адамда мындай биздин тил менен айтканда формада деп коет да. Агай 54 жаш болсо дагы өзүнүн жашына аябай эле формасы жакшы да. Мен өзүм Жаркынбек агайда ошо катышканыма буюрса 5 жыл болот. Жаркын агай бул өзү кандай десем бир орусча айтып койгондой багажы чоң бир аябай киши. Анткени ар дайым ушу көп нерсени көргөн да, бизге ар дайым айтып үйрөтүп, биз көп сурап калабыз агайдан. Ушу азыркы мындай
жашу айтып болот го күрөш деп жанагы агай да айтат да постоянно бул негизи бул күрөш эле эмес если күрөшө турган болсоң жашоодо да күрөш керек болот ар дайым кыйынчылыктарда күрөшүп жеңиш керек биринчи болуш керек деп айтат агайымдын өзүнүн мындай бир ишке аябай өзү берилип калат да жүрөгү мененчи ошонун сапатын аябай көп баалайм да бизге да айтып келет да бир нерсе кылсаңар жүрөгүңөр менен кылгыла депчи ар дайым ошол нерсени сүйүп бир гана алдыга анан до конца күрөшүш керек депчи эч качан орто жолдон токтоп калбай ошо бир нерсени кылганда ар дайым аягына жеткирип кылгыла дейт ошол нерсеси менен эле ар дайым чыгып күрөшө берди ошол нерсени эстеп эле күрөшөбүз жаркынбек агайды мен жакшы киши деп билем ал өз ишин так аткарат өзүнүкүн туура деп билет жана өзүнүкүн эч качан бербейт өжөр киши деп айтсам болот жашоодо жакшы спорт жактан болсо эми 100% да баардыгын күтөт да спорт жактан эмне кылыш керек адамга функционалкасын болуш керекпи же техника жактан өздөштүрүш керекпи ошол спорт боюнча агайды мен эң мыкты деп билем да ошо мага агайымдын жаккан сапаты ошо өжөрлүгү да өзүнүкүн эч качан бербей өзүнүкүн туура деп билген сотка учурунда болот соревнованияда күрөшүп атканда акыркы секундаларда ошо эмне үчүн ал утуш керек мен утулушум керек деген суроо коюп өзүңө анан соревнованияга чыгып ошол жакта күрөшүп атканда ошол нерсе сага келиш керек дагы сен аны утушуң керек алдыңдан ашык көбүрөөк кыл деген агайдын сөздөрү насааттары бул соревнованияларда схваткаларда бизге күч дем берип турат айткан сөзүн иш менен далилдей билген Жаркынбек мырза менен баарлашуу мен үчүн өтө кызыктуу болду анткени катылып жаткан кен байлык сымал жан дүйнөсүндөгү сырларын ойлорун сууруп чыгуу кыйынга турду суроо бергенимде дагы бир маанилүү нерсе айтылбай калгансып арты артынан суроо узатып жатып маегибиз узакка созулду ошентип агайыбыз менен машыгуу залынан чыгып дагы биздин борборубузда жайгашкан бир сейил бактарга сейилдеп келүүнү чечтик экөөбүз тең орозо болгонубузга байланыштуу бугундай сейилде бизге азыр абдан жагымдуу болуп турат окшойт агай айтып кетсеңиз канча балаңыз бар 2 балам бар 1 кызым бар кудайга шүгүр еще неберем бар ошону кудай куткарса дейм жакшы жакшы агай негизи дагы бир жолу кайталанып кетем мүмкүн мен ойлогондой чыныгы спортчу сөзгө мүмкүн өтө бай болбосоңуз дагы сиздин эмеңиз көрүнүп турат кулк мүнөзүңүз турган турпатыңыз сиздин чыныгы спортчу экениңизди далилдеп турат негизи өзүңүздү кандай атам деп ойлойсуз эми аны мен өзүмдүн тегерегимдеги балдарым кыздарым аны ошолор билет го дейм да негизи атадан энеден алган тарбия азыркы тапта дагы азыркы сиздин жүрүм турпатыңызда дагы таасирин берип жатабы албетте берет бизде ата энебиз ар дайым чындыкты айткыла чындык болсун эч убакта калп айтпагыла деп ар дайым ошолго көңүл буруп тарбиялашкан да мен да ошол принципте азыр келем да ошо балдарыма дагы өзүмдүн окуучуларыма дагы ошол чындык ар дайым болсун ачык болсун деген тарбияны бергенге мен аракет кылып азыркыга чейин да мындан ары да ошону улап кете берем айтсаңыз агай спорттон тышкары дагы эмне менен алектисиз эмне менен машыгасыз меники бир гана спорт бир гана спорт направление хоббиңиз да спорт жашооңуз да спортко тыгыз байланышкан дагы башка мүмкүн дагы эмнени сүйүп жасайсыз мен кол өнөрчүлүк жагынан камчы өргөн жүгө өнөргөн куюшкан кыргыздын керектүү жана ат жабдыктарына камчы өрүп жүгө өрүп дегендей аркан эшип куюшкан сокконун баарын жасап отурсаң кээде эс аласың да анын баарын өзүңүз билесиз ооба өз ыкмалар а негизги өзүңүз кесибиңиз эмне өзүмдүн кесибим автослесарь мен дагы иштедизби автослесарь болуп тилекке каршы иштеген жокмун да спорт күчтүрөөк болуп спорт жагына мен
Жакшы. А айтсаңыз, баарыбыздын ушундай бир суроо туулат, ар кимге ар дайым берилчү суроо бул. Ушу сизди көмөк көрсөтүп, сиздин ошол эле машыгыңызга, сиздин витаминизацияңызга көмөк көрсөтүп берген бир колдоочулар, демөөрчүлөр бардыр да. Бияктан демөөрчүлөр өзүбүздүн баягы союз убагында чогуу күрөшүп жүргөн, чогуу бир бесте бес кууп дегендей студенттик чакты өткөргөн досторум жардам берип атат да. Жакшы. Тирүү легендага айланган Жон агайды ар бир машыктыруучу өз шакиртине айтып берип, ар убак каарманыбыздан мастер-класс алып, тажрыйба алууга ынтызар. Өз кесиптештери, тактап айтканда дзюдо спортуна өмүрлөрүн арнап, шакирт таптап кыргыз спортуна зор эмгектерин кошуп келе жаткан санаалаштары менен чогуу бир тууган иниси, Жаңарык айыл өкмөтү, Каражал айыл өкмөтү жана бийлик өкүлдөрү жапа тырмак демилгеге алышып, каарманыбыздын ысымына таандык эл аралык мелдешти уюштурушкан. Эми өзүңөр көрүп жаткандай, бүгүн ушу Каракол шаарында, Ысык-Көл областында Шамбетов Жаркынбектин наамына арналган биздин эң үлгүлүү Кыргызстандын агайларыбыздын бири, мына өзүңүздөр көрүп жаткандай Казакстан, Россиядан келген мына биздин дзюдочулар, Кыргызстандын бүт бурчунан келген дзюдочулар келип катышып атат. Эми агай жөнүндө айтып кетсем, бул Кыргызстанда эң үлгүлүү агайлардын бири, өзүңөр билгендей 3 жолку дүйнөнүн ветерандарынын арасында чемпиону. Бул деген Кыргызстанда мындай жетишкендик жок. Ушу бир эле Жаркынбек агайыбыз ушундай жетишкендикке жетишип, мына бул деген биздин өсүп келаткан муундарга, биздин жаштарга аябай үлгү деп айтсам болот. Ушу Жаркынбек агайды биздин федерация, биз аябай мындай баарыбыз сыйлайбыз агайыбызды. Ушундай агайлардан көбүрөөк болсо биздин кыргыздын дзюдосу, кудай буюрса, астыда бизди жакшы нерселер күтүп турат. Шамбетов Жаркынбек агай биздин айылда Жаңарык, ошо Ысык-Көл областынын Ак Суу районуна караштуу ошо Жаңарык айылында туулуп өскөн биздин агайыбыз. Жаркынбек агай тууралуу айтсам, 3 жолку дүйнөсүн багынткан среди мастеров деп коет, ошо 3 жолу дүйнөсүн багынтты. Самбадан да май спорт эстер дагы көптөгөн ийгиликтери бар. Гран-при жаш кезинде гран-прини уткан, Ирандан чоң соревнование по дзюдо уткан. Ошо акыркы жолу мисалы айта кетсек, эмеге Испанияга даярданып атканда ошо биздин Жаңарыкка залга келип, өзү 54 жашта, 64-жылкы 54 жашта болгонуна карабай 4-тен 5-тен схватка берип атты да. Бир бала менен бир күрөштө 4-тен 5-тен. Жаш балдар, ага араны жаш балдар чарчап калып атты. Ошол агай өтө күчтүү. Биздин мындайча айтканда Жаңарык айылынын күзгүсү. Шамбетов Жаркынбек агам бул бир тууган агам болот. Бул эми бул агам ошол адамдын иниси болуш магада сыймык, жана да ушул бүткүл эле кыргыз элине да сыймыктанса болот. Бул өзү айта кетсек, бул СССР дзюдо боюнча спорт, СССРдин спорттун чебери жана эл аралык класстагы спорттун чебери. Бизде биз агабызды карап, агабызды көрүп өстүк да. Баягы учкан уядан дейт. Биринчиден ошо тарбия берген ата энебизге чоң рахмат. Ошончолук баланы тарбиялап, ушунчалык достиженияга жете турганда бул ата энени да түртмөгү керек деп ойлойм. Ошол агабыздын жолун жолдоп, биз дагы ошол агамдын жардамы менен ушул олимпиадалык резерв окуу жайында тапшырып, ошол жактан окууну бүткөм мен дагы. Спорттун чебери болдуп, көптөгөн белдештерге катыштык. Ошол аркабызды ошо агабыздын жардамы менен болду. Абдан ушул спортко дагы, жашоого, бул ушул жашоодогу көз карашыбызды оңдогон ушу агабыз болду да. Ушу агабыз дардам абдан чоң болду. Жардам көрсөтүп, демөөрчү болгондор, ушул Каражал айыл өкмөтү, өзү туулуп өскөн жер, Жаңарык айылы, Ак Суу районунун акими абдан жакшы жардамдарды көргөздү. Каракол шаарынын мэриясы, обл. Администрация, ошо баары жапа тырмак баары колдоп, ушул мелдешти өткөргөнгө аябай жардамын көрсөттү. Эми бул мелдеш жылдан календарынын планга кирип, жылдан жылга өнүп өсүү жолунда болот. Мы приезжаем в Киргизию уже второй раз. В прошлом году мы были в Тамге на международном турнире, нас приглашали. Очень теплый прием было, нам понравилось. И в этом году мы также приехали
на турнир, в который нас пригласили на международный турнир, посвященный трехкратному чемпиону мира по ветеранам. Спасибо большое за теплый прием. Балдарыбызга кичине стимул болсун деп ушул балдарыбыз Жаркынбек агайдай келечекте дүйнөнүн багынтырган дүйнө чемпиондору, олимпиада чемпиондору болгондой максатта ушуларга ниетте ушул мелдешти өткөрүп жатабыз. Бул мелдештин 1-2 жыл мурдан бери өтүп жатабыз. Мына ошондон бери деңгээли өсүп аябай азыр катышуулар көп. Мындан ары дагы катышуулардагы көп болот деп чоң ишенемин. Айтсаңыз, ушу балдардын күрөшүп атканын көрүп оюңузга эмне келет? Балдардын күрөшүп атканын көрүп өзүм баягы кичинекей жакта баштаган убагымды жаңгыдан биринчи сынып айнага кадам таштаганын баары оюна келип ойго келет экен да. Анан эми муну карап отуруп мындай карасак мурда бир өлкөдөн болсо азыр өзүмдү салыштырып өзүм да ушул кичинекей чактагы биринчи мелдешке барган кадамды оюма келип ошолорго салыштырып мындай баягы азыркы убактагы могу балдардын мындайча айтып койгондо деңгээли күрөшкөн деңгээли мындай көтөрүлүп атат го дейм да. Эм үчүн дегенде мурда бир өлкөдө болсок азыр ар кайсы өлкөдөн келип атат. Баягы бизде айткандай мындай элдеште кичинекей балдардын ушул эле возрасттан ушул эле жаштан уже эл аралык деңгээл баягы опытын көтөрүп атышат да. Бул да бизди кубандырбай койбойт. Эми ошого жардам берип ата энелер ишенип алыстан бери жиберип аткан ата энелерине да мен чоң рахмат дейм да. Мына карап турасыңар өзүңөр деле, мына биз карап атабыз. Абдан мындай жогорку деңгээлге көтөрүлгөнү көрүнүп турат да. Ошол деңгээлге көтөрүлүп өткөрүп аткан мына биздин жердештерибизге мен дагы кай бир жолу ыраазычылыгымды билдиргим келет да. Кандай бул алланын буйругу четинен. Аллан кудайды айтат экен, Алла сен өзүң кол кабыш кылбасаң мен жардам бере албайм дейт. Эми ошого тырышса бизде өз ар ким өзү ушунчалык машыгып маңдай терди агызыш керек экен. Баягы чемпион болуш припаста аны кармас абдан татаал экен да. Эми ошону кармаш үчүн чоң эмгек керек. Канча маңдай терди аябай агызыш керек. Элдин да ишенимин аткарыш керек. Эми үчүн дегенде Кыргызстан ишенет да кетип атканда уктап деп. Анын артында Кыргызстандын эли турганда артка эч убакта чегинүүгө башка бирөөнү алдыга жол берүүгө мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес да. Ошону айтсаңызчы өзүңүзгө аралчы. Сиз ошо акыркы дүйнө чемпионатында акыркы ошо финалдык беттештерде ошо финалдык беттешке даярдык көрүп атканда сизге эмне мотивация берет жана сиз кандай эмне мотивация берип кандай дем күч менен чыгасыз? Мына мен алыскы развивалкада отургандагы эмне оюңуз кандай? Мен алыстан баштайын. Биринчи жолу дүйнө жүзүн утканда чынын айтсам ишенгенде эмесмин. Экинчисин утканда чын элеби экинчи жолу болдумбу деген баягы көздөн жаш тегеренип чыгат да. А үчүнчүсүндө болсо абдан баягы өзүңө точка коюп мага кыргыз элин руху берип духу Манас атабыздын баягы касиети бар экен. Кыргыз элин таянган баягы өзүңдүн эмеңди сезет экенсиң да. Артында кыргыз элим бар деген ошол эсептен мен баягы жеңишке жетип атам деген ойдомун да. Демек сизге кыргыз кыргыздын балдары кыргыздын
батырлары, кыргыз элинин күч болот экенсиз. Ооба, албетте. Сиз жакшы. Канча жерге барбагын, баары бир Кыргызстандай жер жок. Да, мен ошо Кыргызстанда туулуп өскөн айыптан сыймыктанам. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы демекчи тамактануу режимин тууралап, машыгуусуна убагында жөнөтүп, спорт кийимдерин тыкандап берген Жаркынбек мырзанын жубайы Анар эже менен биргеликте 28 жылдан бери түтүн булатып балдарына татыктуу тарбия берип, бүгүнкү күндө сыймыктуу ата-эне. Ал эми каарманыбыздын жемиштүү жеңиштеринин артында жеңемдин эмгеги дагы зор экенин белгилеп өтпөсөк болбос. Аял адам катары, мындай эне катары мени сыйлагандыгы, эч качан эме мындай катуу сүйлөп мени эме кылбайт да, мындай канчалык өзү кыйналып турса да, колунан эч нерсе келбей турса да унчукпай, акырын мындай акырын мамиле кылып, акырын ошо менен өзүн өткөрүп кетет да, мисалы үчүн ачуусу келип атса дагычы, ал адамдын эң жөнөкөйлүгү мага жагат. Канчалык ушунчалык Кыргызстандын атак даңкын чыгарып жүргөн ушундай знаменитый адам болсо дагы, өзүн мындай мындай көпкөнчүлүк адам катары көрсөтпөйт да, ар дайым жөнөкөй, мындай ошол сапаты жагат да, дүнүйөкөр эмес да, ошонусу жагат мага жөнөкөйлүгү. Үйдөгү атмосфера кандай? Баягыдай эле чемпион баягы сүйүнүп түн ортосунда эмеден интернеттен карап эмне болуп атат депчи, анан утту дегенде келип атат дегенде ушундай баягы колуман келген нерсе болсо керек, ушундай бир спальный комнатаны мен аябай алмаштырып дайындап деп, мебелдердин баарын чыгарып жаңы мебель киргизип биринчи жолу кеткендечи, аябай ушинтип мындай толкунданып күтүп алгам. Мындай келип анан өзү деле мындай бирок билгизбейт да, ушундай чемпион болуп келгенде эле билгизбей эле жөнөкөй эле келип эле мынтип анан мынтип мага духио көтөрүп келип, мынтип көтөрүп келди да, мен аябай таң калгам, биринчи жолу ошондо көтөрүп келген да, ушундай адам да өзү. Бирок мындан 28 жыл мурун Жаркынбек агайым, Жаркынбек жолдошум Россиядан келген да, бул Россияда мастер спортто болуп жүргөн адам болгон, эми ошол жакта тренировка жасап ошол жактан келген да, келгенде эле ошо келгенде эле биз баягы спорт арасында кыздар балдар болуп туруп эле ушу таанышып калганбыз да. Негизи таанышканда мен көп деле көңүл бурган эмесмин. Көңүл буруп калган себебим мындай болгон: ушу эркек балдар кыздардын арасында мынтип эркек бала мынтип мен жакты карап катуураак сүйлөп койсо, ошондо келип эй деп ошол эркек баланы наказать этип койгон. Эми ошончо да катуу сөз эмес, бирок эми кыз катары мага катуу сүйлөп атат деп мени защита кылган да. А мен ошондо сразу мынтип көңүл буруп караганда, бул киши мени защита кылат, значит можно на него рассчитывать деп эме кылгам. Таанышканбыз, ошондон кийин тааныштык да, үйлөндүк андан кийин. Мисалы үчүн мен азыр колуман келсе, мен деле ошо Жаркынбек жасагандай балдарга поддержка жасап, витамин алып берип ушуну баккым келет. Пока колуман келбей жатат болуш керек, бирок колуман келишинче жардам берип атам. Ага мен түз эле карайм, даже мен үйүмө үйдө балдарга продукт алып келбесе дагы, сен балдарга эмне үчүн продукт алып келбей ошол спортсмен балдарга продукт алып бересиң деп айткан эмесмин эч качан. Себеби ал кыргыздын балдарын, кыргыздын атак даңкын чыгарганга аракет кылып атат да, анын өзүнүн кызматы ошол, иши ошол. Кыргыздын балдарын үйдө көтөрүп атак даңкын чыгарайын деп атат. А үйдөгү үч баланын тамагы болот, курсагы тоет. Мамлекетибиздин желегин желбиретип, өсүп келе жаткан муунга татыктуу тарбия берип келе жаткан дүйнөлүк аренада аттын кашкасындай белгилүү Жаркынбек мырзага күч кубат, ден соолук каалап, бийиктиктерди багындыра беришине тилектештигибизди айтып, бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз.